Ассалому алейкум, урматтуу Универсал базарынын катталуучулары! Бүгүн биз Жаңы Ноокат мал базарына келе жатып, жол четиндеги беде пресс, саман пресс жана ушул чөп пресстердин бааларын билип берип, андан кийин кеңири ушул мал базардын ичиндеги бааларды билип берсек, анда биз менен болуңуздар. Каналга катталып, ой пикирди комментарий калтырыңыздар. Чөптөр канча экен булар? 200, 200. 200. Экспорт мынау? О, бедечи? 250 сатылып кетти. 200, 250ден сатылып кетти дейт бедени. Мына беде кимден? Канчадан экен баасы? 240 сом. Сатылышы канча? 235. 235. Мынаучу, мына парбы? Экспорт. Канча экен баасы? 200бү? Мынау ак чөп канча экен баасы? Болго тийиш 230 сом. Болго тийиш 230 сом. Ак чөп. Саманчы? Мына саманбы? 170. Саман канча экен? 170. Акча кимден экен? Билбедик. Саман сатылдыбы? А, Казыке? Сатылдыбы? Канчадан кетти? Ким алды? 160дан кетти. Канчадан сатылды экен? Tamam. 160дан саттыбы? 160дан сатты. Абдрахман. Беде канча экен? Беде канча экен? 230. Мынакей. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздер Жаңы Ноокат мал базарынын жолунда жайгашкан чөптөрдүн бааларын бир аз билип кеттиңиздер. Эми мал базарга кирсек, Жаңы Ноокат мал базарына келдик. Мынакей, урматтуу туугандар, азыр саан уйлардын бааларын билсек, биринчиден адаттагыдай эле саан уйлардан баштасак. Азыр мына козу кочкордун реальный баасын билет. Канчага алдыңыз экен мынаны? Ургачыбы? Юсуп кал. Ооба. Тартканга из бар берейинби? Так. Chiqib bilaman taylanib. Mashina bitib qoldi o'g'lim. Qaysi? Bavol uy. Centerdan. Канча экен баасы? Qayerga? 75. Qosim so'zi. Торпок ургачы, эркекпи? Эркек. Почти дыйканчылык. Торпок ургач, эркек. Саны менимче биринчи туңгуч, а? 75 миң. Канчага сурады? Баа болдубу? Так. Биз мына саан уйдун баасын билели. Ассаламу алейкум. Бул канчанчы торпогу мына? Канчанчы баласы? Экинчиби? Жакшы. Российский. Российский экен, а? Өзгөчө экен. Аты эмне бунун? Otini bilmadim. Mana shu bolani topding, shu bolani adres topdim. Xo'jayin. Канча экен бунун баасы? 150 миң. Универсал базары. Универсал. 150 миң. Баа болдубу? Канчага бербедиңиздер? 120 миң бериптир. Сүтү канча литр сүтү бар? Мына жаңы келген дейт. Мына караңыздар, сүтүн саап көрүшүптүр. Жакшы. 120 миңге бериптир. Кандайсың? Көрдүңбү, атаны таптың? Ассаламу алейкум. Канча экен сан уйлар? Канча экен сан уйлар? 130 миң. Турпал эркек экен. Канчанчы баласы? Биринчи баласыбы? Канчага бербедиңиз? 103 миңге. 20га бербедиңиз? 120 берип атабыз. Жакшы. 2 миң алсаң 60. Сүтү кандай берет? 12 литр сүтү бар. Мынабычы, мына кара? 6 литр сүтү бар. Баасы канча экен мунун? 75 миң. Жакшы. Канча экен сан уй? Сан уйдун баасы канча экен? Сизденби? Канча экен баасы? 100 миң анеке. Баласы эркек, турпагы. Канчага бербедиңиз? Баа болду? 80 миңге бербедиңиз. Жакшы. Бул саандын баласы жокпу? Баласы жок. Канча экен өзү? Өзү 70. 70 миң экен. Баа болдубу? 63 болду. 60ка бербедиңиз. 63 миң берип атыр. Мына саан кимден экен? Согун эмес, богоз. Боозбу? Өзү нарк баласы эмеспи? Баласы менен канча экен баасы? 67 миңге алынды. 67 миңге алдыңызбы? Баласы менен. Эркекпи, турпагы? Жок, ургач. Ургач турпагы менен 67 миңге алыптыр мынакей. Өтө чакан. Еттүү жакшы уй экен. Реальный баасы баласы мынакей ургач. Энеси богоз. 67 миңге алыптыр. Энеси өзү бооз экен мынакей. 67 миң. Жакшы. Мына кимден бу? Буну эми бандан саттым. А, буну эми саттыңызбы? Саттым. Канчага кетти? 69. 69 миңге. Баласы мына сары. Ургачы. 200 кило аксам ургач. Буну 69 миңге саттым. Канча литр сүтү бар? Канча литр сүтү бар? 4 литр. 4 литр сүтү бар. Жакшы. Кайсы баа болду, мынабы? Шу болду. 77. 77ге саттыңызбы? Жок, боляптык. А, бербей атабы? Жакшы. O'zlari qo'shgan yaxshi. O'zlari qo'shib qo'shgan yaxshi. Менимче, ушул жерде дагы бир саан уй баа болуп атат. Ит кишини тарткан. Кана баяк? Кайсы сатылып баа болуп атат? Мынау да. Мына уйбу? Канча болуп атат? Кана баякы? Шо кишини тарттан эч чыкпай атам ютубка деп атат. Канча болуп атат мына саанга канча? 65 миң. Торпок эркек экен. Эркек экен. 65 миң. Эртең бул мал битте мал кетет. 65 миңге бербей атат мынеке. Торпок менен. Улантабыз, бүгүн Жаңы Ноокат мал базарындабыз. Арасында мындай российский торпоктор да бар экен. Кимден экен? Россия окшойт а мына, да? Окшош турат бирок. Моголар келген. Канча экен балары? 55 миң. Мына өзүбү? Өз. О, эркек экен, а? 55 000. Баа болдубу? 45ке бербедиңизби? Наркысычы, шериги? 31ге берет. Ол дагы эркек экен, а? Жакшы, 31. Мына санын билели. Баа болтабы? Экөөбү? Канча болтат? 120 миңге. Мына эки уй баа болтат экен, көрүңүздөр, 60 миңге. Көрүңүздөр, урматтуу көрүүчүлөр, өтө сындуу жакшы уйлар экен. 120 миң, 60 миңден 120 миңге баа болтат. Жакшы. Мен этим Ол зиян. Мен этим алдым. 120 000 болсо болду. 121ге чыкты мынакей баасы. Бар, гапы берди кыласың. Баа болтабы саны эке? Канча болтат? 62,5 болсо. 62,5. Мынакей. 62,5. Канчага бүттү мына экөө? Канчага бүттү? Канчага бүттү? 21ге. 121 миңге мына ушу, көрүңүздөр. Бооз мынажындар. Бооз, а? Бооз. Агы болгон. Агы бооз экен мынакей. 60 500дөн бүттүр, көрүңүздөр. Кайсы баа болтат? Төртөөбү, бешөөбү? Эки карабы? Канча болтат? 109 миңге. 109 миңге мына ушу. А, нооз мененби, а? Эне бала экен, а? Эне бала 109 миң экен. Энеси менен баласынын бою бирдей эле менимче. Мына ушундай, урматтуу көрүүчүлөр, бүгүн биз Жаңы Ноокат мал базарында болдук. Сан уйлардын бааларын колдон келишинче билдик. Эми видеону улантабыз. Сөзсүз биз менен бирге болуңуздар. Кийинки видеолорго ушул кунажын өспүрүм торпокторду, эркек ургачы баарын ушу билип берүүнүн аракетин кылабыз. Андыктан биз менен бирге болуңуздар.